А бул болсо ошол эле Кара Суу шаарынын Жомарт Бөкөнбаев атындагы эс алуу багында, ошол бактын бир четинде курулган кыргыз күрөш же болбосо мелбоо күрөш аренасы. Бул жерде негизи Кара Сууда, ушул эс алуу багында буга чейин кыргыз күрөш уюштурулуп, өткөрүлүп турчу. Бирок акыркы убактарда ушул оңдоп түзөө иштерине байланыштуу көптөн бери өтө элек эле да. Азыр мына ушундай атайын кыргыз күрөш өткөрө турган жерди даярдап атышыптыр Кара Суу шаардык мэриясы тарабынан. Көрүп турганыңыздардай, мына сонун кылып, үстү жабык, ортосу ачык, атайын көрүүчүлөр үчүн жыгачтан олтургучтар. Эми үйдөн келсеңиз, кичинекей бир төшөнчү алып аласыз да. Үстү мына ушундай ачык экен, эми балким жамгыр жааганда жабаттыр. Ортосуна жанагы жыгачтарды тилгенден чыккан опилка себилет. Бул жер кире бериш жер, үч катар олтургучтар көрүүчүлөр үчүн, кыргыз күрөш сүйүүчүлөр үчүн. А бул жердин ортосунда күрөш оюндары өткөрүлөт. Бул да болсо кыргыз күрөшкө болгон, спортко болгон дагы бир көңүл буруу деп айтсак болот. Негизи көрүнүшү мыкты. Башка шаарларды эле үлгү алып, ушундай чакан кыргыз күрөш аренасын куруп койсоңуздар болот.